Ассаламу алейкум, жалпы элдик каналдын көрүүчүлөрүнө ысык салам жолдойбуз. Достор, мына өзүңүздөр байкагандай, бүгүнкү чыгарылышта сиздерге Кара Суу базарынан ушундай кыжым материалдардын оптом бааларыны сиздерге сонун кылып чагылдырып көргөзмөкчүбүз. Ал эми бул жерде сиздер көрүп турган Мээрим айымды уже таанып калдыңыздар окшойт. Канча келип тартсак деле сиздер тарт, тарт дей берет экенсиздер. Анан биз дагы Мээрим айымдын атайын убактысын ушул жерден эме кылып, сиздер үчүн сонун видеону тартканы келдик. Кандайсыңар? Саламатсыздарбы, жакшысыздарбы, кыргыз элим! Сиздерге чоң рахмат, терең ыраазычылык. Элдик каналы сиздерге рахмат. Мени атайын издеп, ушул каналдан көрүп, мынтип издеп сеп алгандар, менин клиенттерим, чоң ысык салам айтам. Жана көп киши келип атабы элдик? Өтө көп кишилер издеп келет. Элдик каналдан атайын көрдүк, скидка кылып бер дегендер да аябай көп. Менин клиенттерим аябай көп. Төшөктөрдүн түрүн, аябай сонун төшөктөр келген бизге. Азыр чекеден көрсөтүп берейин сиздерге. Хорошо. Азыр мен мына жерге кичине товарым келип калды эле, мына жерге коюп түшүрүп тура бериң. Эмнеден баштап көрсөтүп берсем? Мына кыжымдар. Дайымкыдай эле мына ушул четинен баштай берели. Башталат. Эң таза кыжымдар мыналар, ленинградский болот. Сиздерге мурунда көрсөтүп бергем да. Ооба. Мыналар таза ленинград, мондой түктүү болот, качествосу калың болот. Булдан азыр алты расцветка, төрт төшөк, 12 подушка, кызга сепке, көрпөгө, эр төшөккө дегендер кыжымдардан алып кошушат кызга сепке. Эң тазасы 560 сом, арзаны 500 сом болот. 500 сомдук 30 метр, 25 метр болот. Таза ленинград 50 метрден жогору болот. Мээрим, азыр видеонун башында айтпай калыптырбыз, сиздин местоңуз жөнүндө айта кетели. Бул жер, достор, Кара Суу базары, Оомат, э? Оомат, 11-ряд, 11-проход, 66, 67-контейнер болот. Ооба, 66, 67-контейнер ушул Мээрим айымга тиешелүү. Анан номерин дагы бул жака чыгарып коебуз, достор. Өзүнүн номерине, ватсабына чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Жана ошондой эле сиздерде жеткирүү жагы каралган, э? Ооба, отправка баардык жака жөнөтөбүз. Азыр көлгө дагы жөнөтүп атабыз, Токтогул, полный Бишкекке дагы жөнөтөбүз. Жол киресин бир комплектти 200 сом, 100 сомго жеткирип беришет. Доставка жагы бар, ал жагынан проблема болбойт экен. Достор, өзүнө чалып дагы, өзүңүздөр мына видео менен көргөз деп, ушинтип соода кылсаңыздар дагы болот. Ал эми биз азыр бул видеодо сиздерге толук жеткизгенге аракет кылайлы, э. Кыжымдар жана анан биринчи көрсөткөн мурунку эмебизде баардыгы мамалакты аябай сүйүнүп алышкан жана сиз мактаганыңызда мамалактын түрү аябай келди. Азыр мондой мозаика деген төшөктөрүбүз, ушул мамалактын эң акыркы үлгүлөрү, келгенине 2 күн болду, аябай жакшы сатып атабыз. Элге көп жагыптыр да, значит. Элге аябай көп сатып атат. Мына оймонун да түрү, гүлдүнүн түрү, мына мозаикалар аябай сонун. Төрт төшөк, 12 жастыгы менен азыр мыналар 16 000, мурункуларыбыз 18 000 болуп калды. Төрт төшөк, 12 жастык. Мурун канча эле баасы? Мурун 16 000ден эле. Азыр 18 000. Азыр 18. 2000 кичине кошулуптур, э. Кошулду. Сезон башталды да, тойдун сезону азыр, э. Аябай башталды. Сепке деп аябай көп келип башташты окшойт. Эң акыркы ошол килем төшөктүн жакшыбыз, мадоннанын, Турциянын жакшысы ушул мамалактар болуп атат, эң богатыйларыбыз. Жакшы. Сонун. Андан кийин анан могу килем төшөктөрүбүз ушул эле. Сепке обязательно берилет, а эң орто ценадагы үйгө колдонгон, кызга урунтканга кошкондор могул 7000дик төшөктөр, мадонна, төрт төшөк, 12 жастык болот. Мадонна деп. Мадонна килем төшөктүн бир сери. Серый цвети болот, хаки цвети болот, мына анан мондой голубой цвет. Көчөттөр ар түрдүү, ар кандай көчөт. Миң курактын көчөтү да басылып чыкты. Бул анан Турция. Элдер көбү ойлойт, китайскийлерди эле азыр арзан сатып атышат да, китайский, Өзбекстандын төшөктөрүн. Андан караганда бул качествосу кыйла калың. Бул таза оригинал Турцияныкы, э, демек, э? Кытайдыкына алданып калбаңыздар. Азыр эми көбүнчө эле сепке алышат да, туурабы? Сепке да, үйгө дагы алышат. Бир комплект канча сом болуп калат? Ошол жагын дагы көп сурайт болуш керек. Бир комплегинде төрт төшөк, 12 жастык болот. Бир комплеги төрт төшөк, 12 жастыгы, 3 метрден, жастыгы 55ке 55, 7000 сом. Общий комплект. 12 подушкасы 7000 сом. Көбүрөөк алгандарга скидка кылып беребиз. Ооба, анан жана неме жөнүндө айтып аттыңыз, пахтасын да көп сурашып атат депчи, ал боюнча дагы алынгандарын да көп сурап атышат. Бизде пахта салып даярын эле койбойсуңар. Бизде азыр местобуз дагы кеңейтип дагы чыгарабыз пахтасы менен. Азырынча 3 күндө даярдап берип атабыз. Төрт төшөккө 3000 сом кошулат пахтасына. Пахта салып кабып бериши менен төрт төшөккө 3000 кошулат. Подушкасына өзүңүздөр кааласаңыздар 60 сомдон даяр отдельный сатылат. Кааласаңыздар, кошуп салып беребиз, анын акчасын кошсоңуз. Кааласаңыздар, полный ошол 3000 сомго пахтасын салып эле, өзүңүздөр подушкасын алып салып Ал аласыз. жагын эми сизге чалышса, сүйлөшөт. Чалышса, сүйлөшөбүз. Ушул зымсыздар, бул Мадоннанын зымы жогу, көрдүңүздөр да, өткөндө дагы көрсөткөнбүз, мына жеринде зымы жогу. Зымы бар, Ушунун зымы эле жогунун анан баасы зымы айырмасы бары бар, э? Мыналар уже зымы бар. Мына, мисалы үчүн, мыналарда новинка келип атат. Булар төрт төшөк, 12 жастыгы, 8500 сом. Бул кымбатыраакпы, зымы бары? Кымбатыраак, зымы бары мынодон кымбатыраак болуп жүрөт. Мына ушул эле эменин, мына, 7000диги болсо, бул 8500диги. Зымы бар, зымы жок. И качество мыналар сал мынодон калыңыраак болот ушул. Мына миң курак көчөттөр аябай жаңы келди ушулар дагы. Цвети дагы карамель цвет деп азыр сонун чыгып атат ушул цветтер. Новинка миң курак, мына мондай көк цвети. Баалары дагы бар. бирдей эле, э? Баалары баары бир кыл, 8500дөн. 8500. Төрт төшөк, он Комплект. эки жастык комплект. Узуну 3 метрден төшөктөрү стандарт. Кыздарга мына подушкалары 12ден болот. Ошо комплекттин ичинде. Комплекттин 8500дин ичинде төрт ичинде. төшөк, 12 жастык болот. Пахта кошом десеңиз, 3000 кошулат. Эжелерибиз көрүп, буну «вау» деп аткан болуш керек. Миң курактын гүлү түшүрүлгөн да, мына, көрдүңүздөрбү, курактарды басып түшүргөн, аябай сонун. Мына Ханбийке деген курагыбыздын гүлү түшүрүлгөн буга дагы. Мына серый цвет, аябай богатый. Ичи кызыл оттенкалары бар экен, жакшы, сонун. Бул дагы эле ошол 8500. Бул дагы 8500 сом. Андан кийин анан мындан кымбат болуп кетет уже мамалактар, мына. Жана көргөзгөн, мамалакты жазып көргөзүп. Эң кымбаттары мына 18 000 сомдон. Кармаганыңда эле бирок действительно башкача экен, мамалак, э? Сразу билинет. Комплект 18 000. Жеңилирээк пахта салып кабылсаңыздар болот, аябай сонун. Комплект 18 000. Мына ал 16 000 сомдугу. Бул эмне? Бул деле мамалак, просто сал жумшагыраагы. Мамалактын брачкасы экен да бул, э? Ошондой. Кызыл цвет жактыргандар ошо кызылдар. Мына цвети жакты мага, сонун экен ушул мынасы. Эң ходовой цветтер. Эс алсаң дагы эле болот экен да, бул как одеялдай эле, калыңдай, э? Аябай. Жакшы. Мына голубой цветтери бар ошонун, гүлдүү цветтери бар. Кээ биркилер оймо жактырат, кээ биркилер гүл жактырат. Гүл жактырса, мына гүлдөрү 3D гүлдөргө окшойт. Бул да зымдуу да, туурабы? Бул дагы зымдуу, 18 000 сомдук төрт төшөк. Мына оригиналдар төрт төшөк, 10 подушка болуп чыгат ичиненчи, стандарт. Вообще сонун, сонун, жакшы. Аябай сонун. Анан бунун уже эмеси гүлдүү жана мозаика дегендери да ошол мыналар, жаңылары. Новинкалары, э? Мындай кылып көргөзүп коеюн. Төрт төшөк, 12. Бунун баасы канча? Булар 16 000ден. Булар 16 000ден. Буларчы, булар дагы? Баардыгы ошол расцветкалары разный. Жакшы. Андан кийин анан мына 3D төшөктөрүбүз. 3D төшөк мына мочалкасы менен болот. Мына жерлерине мочалка коюлат. Пахта салып кабылганда да мондойунан сызыгынан эме пахта салынып кабылат да булар. Төрт төшөк, 12 подушкасы менен 16 000 сом. Глянцевые, жалтырап турат. Мына матовый, жалтырабайт, көрдүңүз, э? Бамбук. Бамбуктун арзаныраагы, мына тазараагы. Бул жылтырап турат экен. Жылтырап туура турат. Ооба. Бул жылтырабайт. Булар 16 000 сом болсо, булар 12 000 сом. Ошол эле 3Днын арзаныраагы. 4000 айырма экен да. 12 000 сомдон ушулар бүт расцветканы. Мындай расцветкасы бар, болото, аябай богатый чыкты ушул цветтер. Азыр ходовой болуп атат кыздарга. Андан кийин ушул эле мочалка коюлбаганы уже мыналар жаңы келип атат. 3D көчөт деп келди булар деле, бирок мочалкасы жок буда. Булар 10 000 сом кылып берип атабыз. 10,5 миң сатылып аткан, 10 000 кылып берип Бул дагы новинка экен да. Булар да новинка. Мына ошолордун расцветкалары. Голубой цвет, сиреневый цвет, ментол расцветкасы бар мына. 3гө 80 болуп эсептелинет булар да. 3 метрден төшөктөрү. Өзү баары эле стандарт окшойт да. Стандарт, бизде кыргыздар баардыгы 3 метрден да. Анан азыр көпчүлүгү алты төшөк кылып бербейсиңерби дейт куракты. Бизде только заказга кышкы мезгилде кылабыз да. Алты төшөк деп комплекттеги. Комплекттен сырткары алты төшөк кылып бербейсиз. Булар төрттөн да өзү. Төрт төшөк, 12 подушка болсо, алты төшөк кылып бербейсиз. Кышкы мезгилде заказ. Сизге комплект боюнча келеби? Өзүңүз бузуп, мисалы, алты кылып бере албайбыз да. Бизде набор болуп, комплект болуп эсептелинет. Кийинкиге окшото албайбыз да, кийинкиникин бере албайбыз. Себеби мына курактар ар түрдүү болуп чыгат. Бир курагына мына цвет кошулса, ушул эле кийинки куракка башка цвет кошулат да. Ошон үчүн окшоштуруп бере албайбыз буларга. Түшүнүктүү, түшүнүктүү. Булардын баасы канча? Булар 10 000 сомдон, төрт Булар төшөк, 10 он 000 эки сом. жастык ушулар. Полный. Аябай сонун тигилген, тигилиштерибизге гарантия, вообще тегиз. Узуну 3 метр, туурасы 80. Жакшы, сонун. Баардык сонун. цвет, мына серыйлары, фиолетовый, глянцевый, матовый, булар да аябай сонун. Мынандай миң курагыбыз бар, баягы суусу менен деп. Ушуну да аябай көп сурашты клиенттер. Бунун расцветкасы сыртта бар. Төрт төшөк, 12 жастыгы менен 11 000 сом сатылып атат мына. Миң курак, четинде мындай суусу менен. Аябай сонун. Суусу кайсы? Суусу мына, водичкасы. Мына суу да. А, мына. Чекесинде суусу бар. Мына миң курак. Ичиндеги курактары мына. Миң курак суусу менен. Расцветка сыртта. Анан арзаныраак төшөктөрүбүз дегендер мыналар, мурас курактар. 8000 сом, 7500ден кылып беребиз. Төрт төшөк, 12 жастык. Бул мурастарды мурунда биз көргөзгөн элек, мурунку видеодо. Мурун канча эле баасы? Мурунда 8000ден болуп аткан. Бул ошондой эле, э? Эми көпчүлүк товарларыңыз баасы өзгөргөн дагы эле жок окшойт, а? Ошондой эле. Ооба, ошол эле цена берип атабыз. Кээ биркилери эле Издеп келгендер бар да бизде ушу 4 ай мурун, 6 ай мурун чыккан элдик каналда көргөндөр баардыгы көтөрүлдү, кандай болду бааны дейт. Биз атайын издеп келген үчүн ценаны көтөргөн жокпуз, ошол эле ценада беребиз. Көрдүңүздөр, достор, Мээрим айымдын канчалык бул жерде кардар үчүн баягы жакшы кыжалат болуп иштешкендигин, э. Мыналар бар, Канбике, буларды мурунку фасон болгон үчүн арзандатуу кылып койдук. 9000ден сатканбыз, 8500ден кылып берип атабыз. Төрт төшөк, 12 жастык. Мына расцветкалар калды азыр. Булар түгөсө уже, булар азыр уже клиенттер эме кылбаган үчүн арзаныраак кылып берип атабыз да, 8500ден. Демек, ушуларга неме, акция деп койсок болот экен, арзандатуу. 8500ден, төрт төшөк, 12 жастык буларда. Ханбийке дегендер азыркы жаңы чыккандар. Булар деле азыр уже артына синтетика коюлуп атат. Булар мурунтан өзү хб коюлган да, мына таза хб коюлган. 3 метр, расцветкалары аябай сонун. Төрт төшөк, 12 подушка булар дагы. Жакшы, сонун. Мына түстөрүнө бир сыйра мындай кылып коелу. Булар баары эле бирдей экен. Баардыгы бирдей, 8500 сом. Арзан төшөк дегендер мына курагы жок, жөнөкөй оймо төшөктөрүбүз бар, мына 6000 сомдон. Жөн эле бамбук, булардын да материалы. Бизде жанагы королевский велюр төшөктөрүбүз жок, көбүнчө таза материалдардан, жакшыларынан койгонбуз. 6000 сомдон. 6000 сом. Бул курагы жок, жөн эле оймо. Бирок кайсы түстөрүнөн бар ушул 6000? Бул ушул цвети болот. Мыналардын баардык цветинен бар. Азырынча в наличии ушул эки цвети калды бизде. Мына 6000диктен, а? Эң арзаныңыз ушулбу? Эң арзаныбыз ушул, 6000 сом. Анан мындай расцветкалары болот. Бар өзү. Төшөктөрдөнчү ушундай ар түрдүү цветинен бар. Оймонун расцветка калса. Рахмат. Мыналар жанагы 3Длар мочалкасы менен. Ооба. Майда курак. Бул мочалкасы менен дагы жакшы окшойт, а, ушундай. Аябай сонун азыр. 3Днын майда курагы 16 000диктер ушулар. Глянцевый, матовый, мына расцветка. Баасы канча дедиңиз? 16 000ден. 16 000, мочалкалары. Төрт төшөк, 12 жастык, 16 000. Мына ошонун эле глянцевыйдын эле подушкасы кичинерээк, курагы дагы азыраак кошулган. Булар 14 000 сомдук. 3Днын түрү дагы көп да. Мисалы үчүн, мен 3Дны азыр 16 000 деп айтсам, башка жерде 12 000 десем, эмнеге 12 000, сеники кымбат экен да дегени менен ичиндеги курагына каралат. Мисалы үчүн, мына майда куракка 640 курак кетсе, буга 520 курак кетет. Ошондой эсептелинет да, курагына карап. Мына сложность кыйын болот да, э. Сложный ушул жактарга кошулат мына. Бирок биздин курактар тегиз. Бааны сөзсүз эми салыштырабыз да, пенде по любому эме кыласың. Салыштырганда туура салыштырыңыздар, ошол жагын айтып кетели. Тегиз төшөктөрүбүз аябай сонун мына. Айланып келген. Мына жана марал төшөктөрүбүз, бул жакта маралды бул жака илип койгом. Мына астында марал төшөктөр ушулар баардыгы. Однотонный, көбү жактыргандар однотонныйлар. Кыжым десем, мындай этно курактар, кыжымдар келген мына. Аябай сонун. Таза кыжымдан этно курак, төрт төшөк, 12 подушка болот, 15 000 сом. Монусу таза спец. Арты таза хб. Анан мындай курактарыбыз да жаңы чыккан. Расцветкалары бар бунун: кызыл, фиолет, жашыл, 18 000 сомдон. Таза кыжым бул да. Бул да кымбат экен. Бул да кымбат. Кыжым кымбат да, метражы 560 болуп атпайбы? Ошодон кошулган да булар. Эже, өзү кыжым деп мен ушу видеодо сурап коеюнчу. Дагы эле түшүнүп, кыжым деп мына бархатты айтабы? Баркытты айтат. Ар жерде ар кандай айтат. Кээ биркилер баркут деп айтат, кээ биркилер кыжым деп айтат. Кээ бир жерде, мына Бишкек жакта да тукаба деп айтылат. Ар ким ар кандай айтат да. Мен эмелеримде да астына жазыптыр, сен кыжым деп айтпа, буну тукаба деп айтылат депчи. А эми ал жакта башка айтат, биз жакта башкача айтат, ошондой. Ар кимдин өзүнүн эми диалектисине жараша айтат да. Мына мынолор да жаңы келди. Бул нерселериңиз да новинка, кыжымдын мондой саймасы менен азыркы жаңы саймабыз. Төрт төшөк, 12 подушкасы 16 000 сомдон кылып берип атабыз. Азыр жаңы сайма ушул. Мына. Үстүндө илинген. Мына жанагы кыжымдан, бул дагы 18 000 сомдук. Бул да 18 000 сом экен. Бул дагы 18 000 сом. Бул жагыбыз көбүнчө метраж деп коем. Бул жакты көрсөткөндө эле сразу метраж, метраж. Мисалы үчүн, жанагы мадонналардын эле тазалары, айдың фирмалары, 750 сомдон кылып берип атабыз азыр. Бул жак баягы даяр болгон эмес, өздөрү метраждап алып кетип, өздөрү тигет. Тиксе болот, тиккени да жөнөтөбүз. Анан чытты көбүнчө метрлебейбиз, менде көбүнчө рулондор да, сатиндерчи, рулон чыттарды көбүнчө рулондордоп жөнөтөбүз. Метрлеп сатпайсыз буларды, рулондоп? Рулон. Метраждан караганда рулон алсаңыздар, 15 сомдон, 20 сомдон арзан аласыз. Мисалы үчүн, 50 метр болсо, 50 метрине 1000 сом арзан түшөт да рулон алсаңыздар. А метраждап алсаңыз, 1000 сом кымбат аласыз. Сиз оптом дагы сатасызбы? Мисалы, бизди ар кандай сатуучулар көрөт да, балким, региондордон, айылдарда, базарларда соода кылган эжекелер, агалар көргөн болсо. Сатканга алабыз, канча бересиң? Сатканга деле беребиз, эже, полный оптом цена кылып беребиз. Бааларын ошо бир сири айта кетиңиз. Мисалы үчүн, мына арзан сатиндер бар, бунун эң арзаны. Эмеңизди алып алсаңыз болот экен, линейка. Боегу чыга турганы, мынанын боегу чыга турганы бар сатинден, 55 сом. Боегу чыкпаганы бар, 65 сом. Рулонго булар 50 метр болот бир рулонунда, ширинасы 1,60, 3250 сом, эме, 2750 сом, 3250 сом болот экөө. Арзаны, тазасы ушулар, расцветкалары. Анан мыноолор бар, таза хб, эң тазасы. Булар 120 сомдон рулонго, метрлеп 140 сатышат. Ширинасы 1,60, Өзбекстандын таза хблары булар. Мыналар Кытайдын тазалары. Рулон менен алганыңыздар үчүн 20 сом арзан болот экен, достор, 120 сомдон. Булардын дагы калыңы, жукасы фирмасына карап бөлүнөт сатиндерчи. Анан ширина 2,40тар азыр бизде интернетте да аябай көп сурап атышат ушунучу, Ватсаптан, Инстаграмдан. Ширина 2,40тар азыр жаңы чыгып атат. Мисалы үчүн, бир кыздын себибине мынодон эки рулон кетсе, мындан бир эле рулондон чыгат бир кыздын себиби. Себеби эни бул 2,40, булардын эни 1,60. Бул баасы канча дедиңиз ошондо? Бул баасы 100 сомдон тура келет. 100 сом, а? Таза качествосу. Арзан качествосу бар мынандай, булар 80 сомдон. Этикеткасы да бөлөк, бунун этикеткасы да бөлөк. Бул бир рулону 5000 сом болсо, бул бир рулону 4000 сом болот. Ошонусунан разница. Жакшы, сонун. Расцветкалар. Эжекелерибиз көрүп эле эми түшүнүп аткандыр, э. Арзан миллионник төшөктөрүбүз бар, жанагы миллионниктер 1200, 1300 сомдон штугу. Жанагы күй ала төшөк, күйгө дагы төшөк дегендер алса болот. Узуну 3 метрден 1300 сомдон болгондо, 2600, 5200гө төрт төшөк келет, без подушка. Без подушка арзан төшөктөр сураса, ушулар бар. Бул жагында ушулардын эле метраждары. Жаңы биз көргөзгөн немелердин метраждары экен, достор. 650 сомдон болуп атат. Мыналар жанагы төрт эни чыга тургандары 650 сомдон, төрт төшөк чыгат, 3 метрден төрт төшөк. Анан мына жаккарда деп аябай жаңы келди ушул төшөктөрүбүз дагы, эт төшөккө. Биз азыр сатинди ичи сырты төшөк алышат кызга, азыр ошонун ордуна мондой эт төшөктүктөр келди. Жаккарда, ширинасынан эки төшөк чыгат. Азыр эт төшөгүн бир сыйра көрсөтүп турайын, сиз свет таттың. Мынандай эт төшөк чыгат бир кишилик. Бизде кызга сепке алышат да муну. Эт төшөк дейсиз? Эт төшөк деген бир адамдык журкан, орус. Эр төшөкпү же? Эт төшөк, эт төшөк, бир кишилик төшөк, жамына турган. Эт төшөк. Жана чыт шейшеп салынат буга, шейшеп салынса болот мынандай. Ушунун метраждары да мына. Баягы эжелер түшүнөт, 10 төшөк деп алышат бизде актын ичине. Актын ичине ушулардан алып атышат, ак салбай эле жыйылат сепке. Азыр бизде Бишкекте да аябай көп сурап атышат ушуларды дагычы. Эт төшөк мына бир штугу готовый. Бишкектерге да жөнөтүп атасызбы, Бишкек? Бир штугу мына бул 1000 сомдон. Бир ушул общий турушу 1000 сом. Турушу 1000 сомдон. Чыттын ордуна алып атышат да, жанагы сатиндин ордуна. Шейшеп төшөк ак турат, тазалар, жаккардалар, новинкалар, ушулар бүт келди. Үстүндөгүлөр доварлар, Ханбике товардын эң тазалары, 450 сомдон. Товар деп? Товар деп мына товардын бир адамдык эле мындай, бул экөө чыгат энинен, бул бирөө эле чыгат, бир эн чыгат, 1,60. Илгерки апаларыбыз товар деп эт төшөктөрү сонун алып айткан. Анан мына жанагы курактын эт төшөктөрү, бир кишилик төшөктөр. Бизге оптомго аябай көп сурап атат ушуну. Айта кетиңиз. 1200 сатканбыз буларды, азыр 1000 сомдон берип атабыз. Оптомго дагы, розницага дагы. Азыр кыжымды мурда көп берчү эле, кыжым баркыт эт төшөкчү. Азыр бизде ушудан эле эт төшөк берип калды. Мына, бүт баардык расцветкасы бар, жанагы курактарга окшотуп, баардык цветинен кошсо болот, жуп жуптан. Жакшы, 1000 сом болот экен да. 1000 Ушу сомдон. бирөөсү. Бул да 1200 сатылган өзү булар. 1000 сомдон кылып берип атабыз. Ушул баардык расцветкасы бар. Кандай төшөк алсаңыздар, курак төшөк, ошого окшотуп эт төшөгүн жасатып беребиз. Так, Мээрим, биз Готово. азыр видеобуздун да акырына келип калыптырбыз. Дагы бир жолу сурай кетейин, элдик каналдан келген болсо, скидка бар э? Обязательно скидка кылып беребиз. Кааласаңыз, күйөө бала төшөгүңүздү бекер беребиз. Күйөө баланын астына эки жер төшөк кылып беребиз. Эмне, күйөө баланын немеси арзан болобу э? Арзаныраак болот. Анан мондой бап бап төшөктөрүбүз бар. Бунун саймалары уже складыбызда аябай аз калды. Аябай сонун саттык. 800 сомдон болуп атат. Төрт төшөк чыгат. 3 метрден эки төшөк чыгат, 6 метрден төрт төшөк чыгат. Кыжымдын мына чекесине эле сайылганы 12 000 да. Баркыттынчы, мына цветине сайылганы. А бул полный сайма. Но саймасы ар бири сайылган булар машинкада. Мына саймалар, полный расцветкасы бар. Булар метри 800 сом, экөө чыгат. Готовыйлары төрт төшөгү 6500, без подушка. Жакшы, чоң рахмат убактыңызды бөлүп, элдик Рахмат, каналдын сиздерге. көрүүчүлөрү үчүн ушундай сонун маалыматты бергениңиз үчүн. Мен ойлойм, по любому элдик каналдын көрүүчүлөрү тойбойт экен, айта берет экен, барып тарт, тарт депчи. Чоң рахмат. Дагы буюрса, коштошпойбуз, келебиз элдик каналдын көрүүчүлөрүнө. Шейшептерибиз дагы бар. Шейшепти көрсөтпөй кетипмин. Таза шейшептердин түрү бар, лёндур бар. Лёндун жакшылары келди аябай, расцветка көп. Каркыра төшөктөрүбүз бар, каркыра суусу менени бар, кыжым төшөктөрүбүз, теги эле төшөктүн түрү көп. Келсеңиздер, жаңы модадагы, жаңы үлгүдөгү, акыркы моделдеги төшөктөрдү аласыздар. Үйдө отуруп эле кыжымдан эле кылам деп ойлобоңуздар, кыжымдан башка ошончо төшөктөрүбүз бар жаңы чыккан. Сепке келсеңиздер, көрсөтүп, түшүндүрүп беребиз. Сиз күчтүү маркетолог экенсиз негизи. Жакшы, анда менде сөзүм калбады. Урматтуу көрүүчүлөр, акырына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Видеонун астына комментарийди жазганды унутпаңыздар. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө. Рахмат.